Ассалому алейкум, ардактуу Жети кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 27-март 2022-жыл. Мен азыр Кара Суу районуна жайгашкан Учкун айылындагы Учкун мал базарда турам. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы сатылган малдардын баасын тартып көрсөтөбүз. Сиздер биздин каналга жазылып, бизди колдоп туруңуздар. Эже, сан сиздикиби? Канча сом болду ушул? 74. Жаш торпогу менен 74 000 болуптур ушул саат. 73 болду эже ушул. 73 000 болду. 73 000 болуптур ушул кысыр уй. Боз окшойт. Торпогу жок экен. Ака, соолук канча болду ушул баасы? 17 300. 17 300? Боз окшойт. Ака, канча болду уюңуз? Сатылбай калды дейт. Бука канча болду, ака? Бука 70. Торпок канча болду, досум? Торпок 70, 70. Бука 70 болуптур. Ака, ушу торпок канча болуптур? Билбейм, каяктан алдым. 27 000 болуптур, достор. Ургачы торпок экен, жаш. Айдар ака, канча болду? Укпай калды да. Ака, торпок канча болду? Канчага чыкты? Мына бука. 17,5, 18,5 болду. 17,5, 18,5? Эко. 18,5, 17,5. Айырмасы 1000 сомдон экен. 17,5, 18,5 дейт. Койду. Ургач экен эко тең. Аба, канча болду ушул уй? А? Ушул уй канча болду, досум? А? 68. Торпогу барбы, жокпу? Кысыр окшойт, а? Кысыр, ана багылган. 68 000 болупту ушул уй. Бука канча болду? Уй канча болду, ака? Сан. Канча? 75 000 болупту ушул. Сан уй. Торпогу эркек экен. Ака, мына канча болду? Ушу торпок канча болуптур, ака? Сатылган жок дейт. Укам, канча болду ушул уйлар? Сатылбай калдыбы? Сатылбай калыптыр. Кечиресиз. Аба, канча болду ушулар? 39'dan 35'ke чейин. 35'тен 39'га чейин дейт. Үчөө. Ака, канча болду уйлар? Таксыр канча болду? Саны окшойт, а? 60. Торпогу жаш экен. 60 000 болуптур. Тай канча болду? Ака, канча болду ушул торпок? 25. 25 000 дейт, ургачы торпок экен. Досум, канча болду сандар? Сатылбады. Канчага чыкты? Сатылбай калыптыр. Ака, сандар канча болду? 225. 225 болуптур ушул сан. Торпок канча болуптур, ака? Торпок. 19, 19, 19. Ургачы торпок 19 000 болуптур. Бука канча болду, досум? 100 000 болуптур ушул. Канча болду, ака, бука? Адам тартпа дейт. Тай канча болду, ака, тай? 26 000 болуптур ушул кулун. Торпок канча болду, ака? 31. 31? Эркек окшойт, а? Эркек экен, 31 000 болуптур. Сиздики канча болду, ака? Торпок. 32ден болду. 32ден болуптур, ургачы торпок экен. Экөө тең. Канча болду, ака, сан? 79 000 болуптур. Экөө 79 000 болуптур. О, кандайсыз? Канча болду торпоктор? 45,5га алдым экөөнү. Ургач экен экөө тең, а? Жайлоого айдайсыз? Жакшы. Канча болуптур, ака, ушул? 104 000 болду. 104 000 болуптур ушул. Бийик экен. 34 болду да. Торпок экөө 104 000 болуптур. Аба, кунажың канча болду? Баасы? 45 800 болуптур. Аба, канча болду? 47. 47 000 болуптур. Бука канча болду, досум? 90? 90 000 болуптур. Бука канча болду, досум? Бул деле 90 болуптур. Канча болуптур, ака, ушул торпок? 32,5 миң болуптур. Канча болду, ака, ушул торпок? 18 000 болуптур. Ургачы торпок экен. Сиздики аба, канча болду баасы? 23. 23 000 болуптур ушул ургач. Канча болду, куласы? Нургазы! Аба, уyu канча болду? 55 000 дейт. Сан канча болду, таксыр? 51 000 болуптур ушул сан. Бука канча болду, аба? Сатылбай калыптыр. Канча болду, досум, бука? Өтпөй калыптыр. Тай канча болду, досум? Тай. Жаш кандай кыз? Ака, торпоктор канчадан болду? Сатылбады. Торпоктор сатылбаптыр. Досум, өгүз канча болду? Торпок. Сатылбады. Ака, канча болду ушул торпок? Экөөнү алып 90га. Экөөнү 90га алыптыр. Сатылбай калыптыр. Ала уй. Убойный бар, убойный. Сатылбадыбы? 31 000 болуптур ушул торпок. Арзан болуп калды. А? Канча болду, ака, торпок? 23. 23 000 дейт. Ака, кочкорбу канча болду булар? Мени чыгарба майлы. Ооба, канча болду? 15тен. 15тен болуптур ушул экөө. Ака, койлор канчадан болду? Солукпу? 15тен? Солукпу бар? 15тен болуптур ушул солуктар. Мынакей, достор, Учкун мал базарынын чыга беришинде мына ушул жерде чакан аптека турат, вет аптека. Ушул жерде вет врач азыр бардык дарыларды айтып берсин. Баштай бериңиз. Азыр как раз жазга малдарды эмдөө башталды да, туурабы? Дарылар. Ооба, малдарды жазгы эмдөө башталды. Муну айылдык ар бир айылга бөлүнгөн вет врачтар эмдөөлөр жүргүзөт. Биз ушу малдардын оорусуна, мындай ооруп калган малдарга гана дары жазып сатабыз. Ушул жерде шаарга барып фермерлер кыйналбасын деп ушул жерде мал алат, малына дарыларды алат. Ушул жерде керектүү дарыларды алышат. Бул жерде андан тышкары мына жайлоого малдарды ээн тамга жидкий холодный тавро басышат. Ушуларды заказ алабыз дагы тамга басып беребиз. Бул койлордун жаагына анча кээ бир уйлардын санына басып беребиз. Анан бул Булар цифра, анан тамга болот, а? Тамга болот. Бул жактыкы. Бул чоң бода малдарга, жылкыларга басабыз муну. Муну 36 тамга бар. 1ден 9га чейин цифралар бар. Каалаган номурун басып беребиз бул жерде. Өзүңүздөр басып бересиз? Өзүбүз басып беребиз. Анан сатасыз дагы? Жок, сатылбайт. Сатпайсыз. Бул бир жылкыга бир тамгасы 200 сомдон басабыз. Койлорго. Булар койлордуку? Койлордун жагына басабыз, муну 100 сомдон басабыз муну. Анан ушул. Уйларга дагы барбы? Мына уйларга жарай береби? Уйларга жарай берет бул, уйларга бул. Бул чоң-чоң. Алыстан дүрбүн айнан көрсө, аппак болуп жүн чыгат. Эй, качай тартып эй. Мына дарыларды айтып өтсөңүз, эң көп өткөн дарылардын баалары, мисалы, жөтөлгө Витаминдар. каршы, питке каршы деген. Витамин. Бул бооз уйларга, баягында арык малдарга жакшы ветазол деген витамин, бул аябай керектүү. Бул балык май, анан бул альбен. Азыр эми бул септе спрей, бул жаранын баардыгына, операция болгон малдарга, баягы шарттарга, бир жери кесилгендер болсо, ушуну пайдаланса болот. Жакшы дары. Анан азыр эми кералин бар, өксареп бар. Булар малдардын пит жөлөк кенелерине пайдаланат. Себеп койсо, бир жалап алса да зыяндуулугу жок бу да. Эми ошо Ошол жарасына себиш керек аны. А? Муну питтерге, Питтерге. баягы хашараттарга, баягы паразиттерге, тышкы паразиттерге жакшы бул. Андан Кожага. башка, сыртынан. А бул жерде ошо ички тышкы курттарга бар, антибиотиктер бар. А бул балдар болсо практикант балдар келип бизден ушу үлгү алып, тажрыйба практикасын өтөп жүрүшөт булар. Сиз бая жасалма уруктандыруу тууралуу бир дарыны айттыңыз эле. Ошол кайсы, анан канча сом? Ошол жөнүндө маалымат бербейсизби? Жасалма уруктандырууда бизде малдарды жасалма уруктандырабыз. Анан өзүбүз ошол ким кызыккан болсо, кесибине карабай жасалма уруктандыруу боюнча окууларды өткөрүп үйрөтөбүз. Анан сертификат беребиз. Анан ошол мына майдын башында баштайбыз. Азыр орозо кирип келди, орозодо окутпайбыз, андан кийин окутабыз. Анан азыр эми ошол бир малды бооз кысымын аныктайбыз. Чакырса, үйүнө барып кызмат көрсөтөбүз. Анан операциялардын түрлөрүн жасап беребиз. Операция. Операция, зым, чип жегендер болсо, сендроз болгон болсо, ошол жангир баш койлордун мээсинен курттарын алабыз. Азыр ошончолук деңгээлде өнүккөнбү, а? Малдардын медицинасы. Малдардын медицина, бизде клиникабызга мал кирип, ичине УЗИге түшүп, кайтып чыгып кетет. Жакшы. Сиздердин дарегиңиздер бар турбайбы, значит? Бар. Каерде? Ош областы, Кара Суу району, Мада айылы пункту. Ошол жерде акыркы өлкөдөгү клиника түшкөн. Мадыдабы? Мада айыл өкмөтүнүн центринде. Центринде. Кыргыз чекте. Сиздин номериңизди айтып койсоңуз, балким кызыккандар, баягы окууну окуйм дегендер дагы кабарлашат. 551 менен 551 менен 28 28 25 92. 25 92 28 25 92 555 менен, а? 51 менен. 51 менен. WhatsApp дагы барбы ушуда? Мына ушундай, достор, мына бул жерде дарынын түрлөрү бар экен. 6 айда. Ветаптека дагы бар да башка жерде. Бул көчмө аптекада ар базарда ушул Учкун айылындагы мал базарга келесиз. Местаңыз ушул жер. Чыга бериште. Ушул жерде ар базар күнү эле келебиз. Ар базар күнү. Калган күнү ошол клиникада болобуз. Клиникада болосуздар. Башка мал базарларга барасыздарбы? Куршап, Өзгөн барбайсыздар. Ушул жерге. Мынакей, достор, клиниканын дарегин айтып өтсөк, Кара Суу районуна караштуу Мады айыл өкмөтүнүн Кыргыз Чек айылында клиника, жаңы клиника түшкөн. Асанчек айылында. Телефон номерин дагы айттык. Бул жерде дарылар тууралуу бир аз маалымат бердик. Анан көпчүлүгү кочкор, бука багып, семиртип сатышат. Ошолорго витамин же болбосо куртту түшүрүүчү дарыларды алышат да, туурабы? Ооба. Ошолордун баасын айтып өтсөңүз. Эми ар кыл бул витазолдор, булар түрлөрү бар, 350ден 450 сомго чейин. Семирте турган дарылар булар. Семирте турган дарылар, витаминдер. А булар дитримдер, бул жылкыларга ооруганда кетет. Бул эме ички тышкы паразиттерге кетет. Бул российский витамини бар. Бул арык мал, арык койлорго укол да эчтеке болбойт, жакшы бул. Анан бул жерде сульфогон, бул баягы малдар күүгө келбегенде күүгө яичниктерин жетилтет сульфогон. Анан баягы осеменение болгондон 4 саат мурун сайып койсо, бул жакшы кармайт да. Анан кийин бул ниазидин бар, булар баягы срочный болезнь деп коет, ошол ооруларга кетет. Анан нитокс, бул азыр эми эгерде малды ичип өткөн болсо, сууга өткөндөр болсо, буларды пайдаланса жакшы. Бул жерде бул тышкы курттарына жууй турган дарылар, ниацидолдор. Нерсе сууга кошуп жейт окшойт. Сууга кошуп жейт бул. Деген барбы сизде? Бул эми кээ бир малдар бир жыл 6 ай бою баягы күүгө келбей жүрөт. Барып маткасын текшергенде сары дене деген оорулар болот. Ошондой оору болгон үчүн эстрофон пайдаланат. Анан баягы мал семиз болгон болсо, бул дарыны дагы сайып туруп, 3 күн саят. Биринчи саят, сайганда 11 күнү повторка саят, а 14-күнү осеменение жасалат булар. Жакшы, Жүнүс ака. Кыскача маалымат берип өттүңүз. Клиника ачылганына канча болду? Клиника ачылганына бир жыл болду. Бир жыл болуп калдыбы? Анда бир күнү клиникаңызга өтөйлү, ошол жакта тартып көрсөтөйлү. Мына дарылар ошол жакта бар. Бар. Клиниканын ичинде ветаптека бар демек, а? Мына ушундай, достор, кыскача дарылар тууралуу жана ветврачтын кеңешин уктуңуздар. Сиздер биздин каналга жазылып, катталып, лайк басып, комментарий жазып, биз менен бирге болуңуздар. Биз ушуну менен бүгүнкү мал базары болгон сапарыбызды жыйынтыктайбыз. Номерин алдык, адресин алдык. Эми бир күнү ошол адресине барып, ошол жерден дагы маалымат тартып көрсөтөбүз. Урматтуу каналдын катталуучулары, мал базарга беде урук саткан бир гигант беде урук келиптир. Азыр ээсинен сурап көрөлү. Бул жерде беде урук, эспарцет урук сатылат дейт. Номери 779 менен 200707. Мынакей эспарцет. Эспарцет канча, тууган? 125 экен. 125 дейт. Мына кайсынысы? Нарындыкы. Нарындыкы. Бул Россияныкы. Нарындыкы, Россияныкы дейт. Мына кара балтабы? Кара Алып балта. коеюн экен, сатып коеюн экен. Кара балтаныкы канча? Кара балта 370 экен. 370 дейт. Ha, сүлү бар. Сүлү? Я мына не салып коеюн. Сүлү канча дейсиз? 45 сом экен. 45 сомдон дейт. Мына кагаз кабыл 50 кило чыгат. Сүлүнү билбегендер бар да, айтып өтпөйсүзбү, эмне ал, кандай? Жети бар. Сүлү деп, авиоз деп, урук. Канчадан ал сулу, э? 45 сом. Билгендер бар экен, 45 сомдон. Урук 5 сомдон. Не урук, не ал, не өсүп чыгат? Сүлү деп, авиоз урук да. Бою 1.70ке чейин кетет. Чөппү? Чөп. Бул 20 сотиктен бир башы чыгып алат да. 20 20 сотикке бир 40 кило, 50 кило сеп койсо, бир башы чыгып алат деген сулуу жерде. Эң жогорку сорттор урук. Канчадан ал? 45 сомдон. Коласа кичине коюп берет абызга. Мына ак каптагылар не? Эспарсет урук. Бул кара балта. Кара балта ооба. Кара балта беде урук, эспарсет, анан сүлүк дедиңизби? Сүлү. Сүлү деген урук. Сулу. Эспарсеттен нарындыкы бар, сусамырдыкы бар, Россия бар, үч түр урук бар. Ал жерден ушул Үчөөнүн баасы бирдейби? Бирдей эле. Мына ошол нарындыкы, мына Россия, сусамырдыкы ошол үйдө бар, складта бар. Мына ушул сиздин номериңиз. Ооба. Көп алам дегендер байланышат сизге. Көп алса коюп беребиз кичине. Үйдө дагы бар. Бар, складта бар ака. Жакшы, каерде неме адресиңиз? Жаңылайда канал. Жаңылай. Мына Учкун мал базарынын Кийинки айылда. Ооба, кийинки айыл. Чыгыш жагында жайгашкан Жаңылай деген айылдан келиптир. Номерин алдык, адресин алдык. Беле уруктардын баасын билдик. Дагы эмне уруктар бар бу жерде жок, үйдө? Ошол эспарсет, беде, сүйлүс бар. Башка урук жок. Арпа, буудай сатпайсыз? Жок. Ушулар издегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Болуптур. Соодаңызга береке анда. 30 сом. Бул жерде дробилка турат, ушунун дагы баасын билип коелу. Ассалам алейкум. Сиздерденби бул? Колдо жасалган окшойт, а? Бунун күчү канча, кубаттуулугу? 8,5 киловатт. 8,5 киловатт. 3000 оборот. 3000 оборот. Бир фазада иштейби? Бир фазада иштейт. Дан уруктарынан майдалайт, а? Бул Жем кылып чыгарат. Жем кылып чыгарат. Үйдөгү тегирмен турбайбы, значит, а? Буну алгандан кийин тегирменге барыштын деле кереги жок. Баасы канча мунун? 20 000 деп атабыз, медный. 20 000? Эмнеси медный? Моторбу? Мотор мед. Мотору медный дейт, достор, мына. Бул жерден баардыгы кукаланган нерсе чыгат. Чөп дагы, урук дагы. Чөп баардыгы. Мына жерден мака салынат окшойт баштай, а? Баштай маканы салат. Мына тешиктенчи? Кукаланган. Буну алып койсо чөп беде пресс. Чөп беде пресс. Пая дагы. Пая дагы. Жети кабар деген канал. Жети кабар. Кабар бар. Мына ушундай, достор. Баасы 20 000 дейт. Каерден келдиңер? Оштон, ака. Оштон келиптир. Номериңизди айтып койсоңуз, балким. 995 0995 97 97 03. 97 97 03. Ушул номерге байланышсаңыздар, Ош шаарында турасыздар, а? Баасы 20 000. Кеми бар да бирок, а? Кеми бар. Үйдө дагы бар. Үйдө дагы бар, ака. Көбүрөөк заказ кылса дагы жасап бересиздер. Жакшы. Соодаңызга береке анда, сизге ийгилик, а? Учкун мал базарындагы жемдердин баасын билип берели. Жакшысызбы, эже, сизденби жемдер? Мына арпа окшойт, а? Арпа урук. Канчадан бул? 25. 25 дейт. Жемгеби? Мыналар неме тазалары. Мынау 28 булар. Кайракыныкы. Мына урукка 30. Мынол урукка дегениңиз 30. Мынол кайракыбы, а? 28 дейт. Кайракы дейт. 28 сом дейт. Бул жемге дейт. Мынол неники, эже? Малга? Малга. Мынол неме? Макашакпы? Бул дагы макашак. Мынолчу? Кебекпи? Койго. Койго. 26 сом дейт. Токку кайсы дедиңиз? Канча бул? 50 сомдон. 50 сомдон дейт. Мынолчу? Майдасы? 33төн. 33төн. Макашакты үчөө тең? Экөө тең. Витамин Ж1 дейт, 50 сом дейт. Мынол аралашма окшойт, а? 24 дейт. Мынол кебекпи, эже? Ооба. Кебек 24 сом дейт. Күнжара канча? 40 сом дейт. Күнжара 40 сом экен. Мынол шак окшойт, а? Жем, чөжөгө жем, а булар, а? Күрүш экен, 40 сом дейт. 33 сом дейт. Бозо шак дейт. Бозого 33 сом дейт. Бозо шактар. Бул мака шак экен, чоңураак 33 сом дейт. Бул андан да чоңураак мака шак экен, бул дагы 33 дейт. Мака 30 сом, туз 10 сом экен, а? Мына ушундай, достор, жем баалары. Азыр эми акырында чөп бааларын тартып көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум, ардактуу Жети кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 27 март 2022 жыл. Мен азыр Учкун мал базарындагы чөп базарга келдим. Чөптөрдүн баасын тартып көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Ассаламу алейкум, таксыр, кандайсыз, жакшысызбы? Ооба. Мынау саман пресс. Будай барбы? Будай? Баасы канчадан? 320 сом дейт. Өзүнүн тааныш болгон үчүн уялып атат окшойт бир аз. Чөпчү, ака? Чөп. 350? 350 сом тонун чөбү. А? Ассаламу алейкум. Нурлан аке, кандайсыз? Жакшысызбы? Беде канчадан? Беде. 380 сом. Дыйканчылыкпы? 380 сом дейт. Чөп окшойт ал, а? Же бедеби? Чөп. Тонуку. 350 сом. Канчадан саттыңыз болушу? Болушубу? Саттыңыз да буга чейин. Боло турган эле айттым. Боло турган 350. Саман дагы 350 сом дейт. Будай барбы бул? Будай саман 350дөн дейт. Чөп канча, ака? Беде. Азыр. Оу. Номериңизди айтыңыз. Ооба. 559 менен 83 55 90. Самандан башка дагы нелериңиз бар? Бардыгы бар. 360 малдар. Беде биринчи орун. Биринчи орун беде 360 дейт. Ушуну. Чөп канчадан сатылып атат, ака? 13. А, 350ден болду. 350дөн дейт. Беде экен бул, а? Чөп беде аралаш. Мына арпа окшойт, а? Арпабы? Кимден бул? Канчадан сатып атат? 330дан сатып атат экен, достор. Арпанын саманы. Мына ушундай, достор, баалар окшош эле жалпысынан. Көп болсо бири-биринен 10 сом айырмаланат.